Кыяматта көрөбүз дегенди токтотуш керек. Эмне маселе болбосун, акыретке калтырдым, акыретке калтырдым, сен ушундай кылдың, сен ушундай кылгансың, кыяматта сүйлөшөбүз, сен менен эсептешип алабыз деген нерсени коюш керек. Кабырда көрөсүң сен, жетериңе жетесиң деген нерселерди коюш керек, урматтуу мекендешим. Кээде ушул сөздөрдү угуп калган учурда ал сөздөрдөн кибирдин жыты келип аткан болот, текебирликтин жыты келип аткан болот да. Кыяматтагы абалыңызды сиз дагы билбейсиз, өзүңүздүн абалыңыз кандай болот. Кимди болсо кыяматка таштап кое берсеңиз, а өзүңүз тууралуу дагы ойлоп койбодуңузбу? Балким, ал сиз кыяматта көрүшөбүз деген адамды Аллах сонун кылып, соопторун эсепсиз кылып, абалыңыз сиздики кандай болуп калат? Аныкы гүл болуп калышы мүмкүн. Болгондо, урматтуу мекендешим, ар нерсени кыяматка ташташтын кереги жок. Көбүнчө кечириңиз. Бул дүйнөдө колдон келишинче кечириңиз, урматтуу мекендешим. Кечире албай калганыңызга өкүнүп калышыңыз мүмкүн. Кечиргенге эмне жетсин?